Ошо болуп атышат эми видео. Азыр муну мингени башка бир бала келет экен. Жаңы каттар, 1 май айылы да. Ооба. Сиздин аты жөнүңүз ким болот? Жок, Курстан. Курсант. Курсант акенин үйүндөбүз, туугандар. Мына ушул ат. Улагы өтө жакшы дейт. Курукта турган атпы? Курукта турган. Үйүргө койгонсузбу? Жок, үйгө ошо кой, мен киргенден бери кое элекмин, койгон эмесмин. Азыр ушул жерден бир сыйра тааныштыра бересиз, анан кийин мингендерин кошуп өтөбүз. Бул кандай аттарга барат, жанагындай линия барбы? Линиясын ошо мен билбейм. Айлыгы ошо бирөө жакшы ат келди дегенден көрүп алганбыз да. Улагын көрүп алгансыз. Улан көрбөй эле, өзүм көрүп, жакшы көрүп алгам. Андан кийин балдарга улакка чаптырып Сиз, көргөнбүз да. Сизге келгенден кийин анан чабылып атабы? Чабылып атам. Азыр жакшы результаттарды көрсөтүп атат. Жакшы, кудайга шүгүр. Жакшы. Бул жашы кандай болду азыр? Жашы 3 жасы. 3 жасы. Бою дагы жакшы эле экен. Тарткансыз боюн? Боюн жок, ченеген эмесмин. Азыр палбаны келсе токуп, үстүнө чыгарып. Мына, бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, биз чыгарылышты баштадык. Мына ушул ат экен. Улагы өтө ишеничтүү дейт. Күчтүү жылкы экен. Атасы Курстан аке, Курстан аке бул жакта. Курстан аке, берерак келиң, э. Бу элге маалыматын жеткирели. Кандай ат, улагы кандай, колго кандай, баарын азыр мен суроо берем, жооп берип эле турасыз. Кыйын деле болбойт. Болгонун болгондой кылып айтайлы. Биринчи эле жашынан баштайлы. Жашы канча жашта азыр? 3 жасы болуп калды. 3 жасы, демек 6 жаш. Жазга чыгып 4 болобу же 3 болобу? 4. 4 асы болот, а 7 жаш болот. Демек, үйүргө жүргөн эмес. Үйгө жүргөн эмес. Курукта турган ат. Курукта турат ушу, 2 жылдан бери ошо курукта турат. 2 жыл. Аха, машалла. Мына ат чынында өтө омоктуу ат экен. Палбан, үстүндөгү палбан айтып атат, ар кандай жыйынга салып текшерип алса болот дейт. Эми ар кандай жыйын дегенде өзүңүздөр элестетип коюң. Атка өтө уверенный экен жигиттер. Мен азыр ушундай туруп турчу, кабагын, буту колун тартайын. Аттын кабагы жанар, мойну, көкүрөгү, буттары таза экен. Анан ушул арт жагында бир тебеленген жери бар деп калды эле. Оң бутунда эки тебеленген жери бар. Болду, үстүнөн экен мына чыйылган. Мындан башка дефект жок, а? Жок, калп таза. Таза. Мына бою канча чыгат? Боюн тарттыңар беле? Жок, бою тартылган эмес ана. 1,60 чыгабы? Чыгат, 1,60 чыгат. 1,60. Эми мен чамалап эле айтып койдум. Мына. Анан балбан, өзүң айтып өтчү, бул улагы канчалык уверенный аттын? Улагына жооп беребиз, любой жерге алып барып салып көрөбүз. Биз чабып жүрөбүз. Улагына. Ат Улагы жакшы. буйруса кайтпайт ат. Кайтпайт. Бака алса. Жакшы ат, ишеничтүү ат. Оозу кандай мындай? Оозу жакшы. Жакшы элеби? Ооба. Оозу этпейт, жакшы. Аттын айыбы жок, кудай кааласа. Айыбы жок дейт. А, бир бастырып, чынында күчтүү жылкы экен. Анан бу Курстанбек акабыз кичине сөзгө жокмун дейт. Атты канча жылдан бери карап атасыз? 2 жылдан бери. Атты 2 жылдан бери өзүм карап атам үйдө. Курукта карап. Жеп ичиши, ден соолугу жакшы да. Жеп ичиши, ден соолуктары жакшы. Булар чабат, палбандар. Болгондор чабат. Анан бул бааны кандай коеюн деп атасыз, ойлонуп көрдүңүз да? Аны эми ушу эл катары 450 деп, андан кем бар, сүйлөшөбүз, сүйлөшүү жолдору менен болот. Эми улактарда салып көрүп, соода кылат. Ооба. Буюрса, жакын арада бул территорияда улак барбы? Жакын арада Жок азыр. Жок го дейм. Бирок эми могул жерге алып кел десе, алып барасыз буюрса. Беребиз буга. Ат даяр. Ат даяр, кудай кааласа, суусу жеткен. Жаныбар бул чынында жакшы каралып турат. Мына, туугандар, ушундай маалымат болду. Бул бир чуркатып койсок, кандай болот? Ошол жака кой берчи, ая деп кой бере турган экен да. Абайла, абайла, этият бол, жаныбар. Эми буну чоң жыйында сынай турган аты бар экен. Ат чынында күчтүү экен. Туугандар, маалыматыны бердик. Эми биз себепкербиз, көрсөтүп беребиз. Жакшылап текшерип алыш өзүңөрдөн. Сиз номерди озеки айтып коесузбу? Номер 555 менен 58 35 58. WhatsApp бар буюрса? Бар, чынында. Чалышса, ар кандай суроого жоопту бересиз, э? Жооп беребиз. Мына, туугандар, каналыбызга катталып, лайктан басып коюңуздар. А биз эл арасында ушундай жашырылып жаткан аттарды тартып, сиздерге көрсөтүп жүрө беребиз. Биринчилерден болуп көрөсүздөр. А, жаныбар, буга жана кайманат койдуңуз беле, кызыгып? Кайманатты келгенде балдар комиссар дешкен, ошол боюнча комиссар болуп жүрөт. Комиссар. Мына, туугандар, комиссар экен жаныбар.